чейин деле канча деген бизнесмендер Кыргызстандан чыгып кетип атпайбы? Азыр биз деле ошо алгы чоң бизнесмендер. Эми биз го майда бизнесмендер, жеке орточо майда бизнесмендер. Биз деле ошо туруштук бере албай калдык, уже кетиш керек. Жана эле бир айттым. Сиз айтасыздар, пайда. Куан башкарылат ала. Негизи ошо эскертүү жок эле күчкө салып бузуп чыгып калган менен. Анан өзү негизи мыйзамсыз болгондо булар ошо күчкө салууну бузуп, ошол полный эме промышленность кылышкан. Анан мыйзамды бузуп өзү негизи булар ошол же могу канча киши менен жумуш менен камсыз кылып мен жүрсөм, ошого да болбой булар күчкө салып айыл өкмөт бири-бирине баш ийбей, ошо комиссиясынын төрагасы да айыл өкмөттүн орун басары экен, ошого да баш ийбей. Азыр да ошол дагы бир берде спортсмен балдарды алып келип күчкө салып, ошо милицияларды дагы берде милицияларды алып келишкен эле, ошо спортсмен балдарды алып келип күчкө салып эч эмеге өзүм бузуп алам десеңге да болбой, күчкө салып неде адамды чыгым кылып, булар күчкө салып бузуп кетишти. Колуңузда канча адам иштечи, алар жумушсуз калдыбы? Президенттин жарлыгы, мисалы жеке ишкерлер колдоо деген, сиз колдоо таап атасызбы? Же убутак болуп атасызбы? Кредитиңиз барбы? Айтып бериңизчи бир кененирээк. Жеке ишкерлерди колдоодо президенттин жарлыгы чыккан январда, ошого булар саботаж кылып каршы иштеп атат. Бerde бардыгы бирдей болбой, тандалма болуп атат. Ошо бардыгы бирдей болсо, баары мыйзам чегинде болсо, жакшы болмок, андай болбой атат. Ошо кээ бир жер биякта толтура кызыл заправкалар бар, кафелер бар, толтура Зарияда өздөрүнүн астында эле ошол айыл өкмөттүн жанында көптөгөн мыйзамсыз иштер курулган, кызыл китепке чейин берип коюптур булар. Айыл өкмөттүн иштеген адамдар. Анан ошолордун баарын албай эле биздикин келип ошол именно бул жеке кектин айынан да болчу, жеке кектин айынан ошо кек сактап ошол депутаттардын арасында бар ошол 2010-жылы ошол берде туура эмес иштерди кылып 30 адамды алып келип туура эмес шашып жеп, ошонун айынан жеке кектин айынан дагы бул өч алуу болуп атат. Кыргызстанда ошол мыйзам иштейби, иштебейби ошол жеке кектин айынан азыр бизге эле мыйзам иштеп атат, а башкаларына мыйзам иштебей атат. Берде азыр 15 эме 7-8 кишини мен жумуш менен камсыз кылчым эле, алардын баары азыр жумушсуз калды. Алардын асты 50 миңден аркасы 30 миңден айлык алчы. Ошонун баары азыр жумушсуз калды. Эми бир Кыргызстанда завод, фабрика иштебесе, мамлекет элге шарт түзүп бербесе, эл өзүнө шарт түзсө дагы ошону булар көрө албастык кылып, жеке кектин айынан келип бузуп кетишти. Чыкынчылык менен. Бул ошол мыйзамсыз бузуу деп. Эми сиздин будан кийин кадамдарыңыз кандай болот, Кубаныч мырза? Эми эмне кыласыз? Мындан кийин ошо эми укук коргоо органдарына кайрылып, ошо сотко кайрылам, сотко берем ошол. Өзүм бузам дегенге болбой, күчкө салып, кара күчкө салып бузуп кетишти булар. А сиздин эми бул жерде ушул курулушту курганда канча акча короттуңуз эле, канча салым кылдыңыз эле бул жака? Канча салдыңыз эле акча? Курулушту курганда ошол биякта ошол жылдап кургансыз эми? Курулганда булчу ошол 10 жылда аз-аздан чогултуп, ошол өтө кыйынчылык менен курулган бул. Аз-аздан чогултуп ушул түшкөн акчага аз-аздан куруп, ушул 10 жыл, 15 жыл дегенде куруп бүткөнбүз. Ошону бир күндө келип булар күчкө салып калкалап кетишти. Чеги бол жерден бүттү. Көрсөтүп койт. Менде тартып берип биякта тарт. Кайсыл жерде? Мына кызыл кирпичтен чеги бүттү. Жок, могул жагын көргөзүп берип коюңузчу, өзүңүз орун басар катары могул жагын көрсөтүп берип коюңузчу. Кайсыл жерге чейин экен ушул жер? Ушул жер мына могул жерге чейин. Могул жерден аз 3 метр болот абы? 4 метр, 4 метр. Узундугу 60, общий 65 квадрат. Бул айыл. Келсеңиз, могул жер кайсыл жерге чейин экен? Аягына чейинби? 60 метрби? 65 квадрат метр. 65 квадрат? Ушул жер 65 квадрат метр жер чыгат деп атасызбы? 65 квадрат метр жер. Узундугу 60, биягын 4кө көбөйтүңүзчү, канча болот ошондо? Квадрат метр. Сен эмне кыласың? Жок, сиздин сүйлөгөн сөзүңүз да азыр орундолбой атпайбы? 60 квадрат. 65 квадратта. Мен десем азыр сиз айтып аткан, көрсөтүп аткан боюнчачы, 60ка 4тү көбөйтсөңүз канча болот? 240 болобу? Сиз биякта иштейсиңби? 240 болобу? Биякта иштейсиң. Мен жарандык активистмин. Кайсыл жер тартсам ошо каалагандай тартып берем. Эмне кыласыңар силер? Кандай эмне кыласыңар? А сен эмне кыласың бул жакта келип? Мен да корготом жарандарды. Булар деле алган да убагында. Бул жерге акча вложить эткен, кредитин, үй бүлөсүн багып атат. Турабы? Сотко бер. Вот ошон үчүн тартып атам могун бардыгын. Могун ошон үчүн тартып атам мен.
Ошон үчүн тартып атам. Бар сен эсепте да сен эмне кыласың аны канча деп сурап. Бар эсептеп чык. Эми мону атайын тартып атпаймынбы? Мүмкүн Жок, сен эсептеп бөлөк мыйзамдарды бузуп аткандыр сиз. Биз каяктан билебиз, туурабы? Жок, суроо берерби? Эсептеп чыкпайсың ба? Эмнени эсептеген сиз да, эсептеп бериңиз да. Сурабы да сен эсеп. Мен каалаганымды сурайм да, сенден сураймбы? Алие жасайбыз деп жашылдандыруу эме кылабыз, акча бөлүндү деп атат мына айылдык кеңештин депутаттары. Анан мен айтып атам буларга, могу алие жасайсыңар, могу заправканын местосын тротуарды көмүп кеткен. Тротуар жок уже, берде трассага чыгып кетет. Анан кантип алие жасашат булар? Эмне атта өтүп алие жасайбыз? Жок, бул заправканын курулганына канча болду? Курулганына 2 жыл болду, курулганына 4-5 Бул жыл. заправканын курулганына мен билгенден өтө көп жыл болду буга. Мен жаш кезимден бери эле берди өтөм да. Жок дегенде бир 7-8 жыл бар го дейм буга. Жок, 6-7 жыл болду. Бул ошол моратория жарыялап калгандан кийин курулду бул жерчи. Жок, эмне үчүн бул 7-8 жылдан бери иштеген бул менен алышпай, 2 ай иштеген сиз менен алышып атат. Ошо бул эми айтып атпаймынбы дагы бир жолу кайталап. Ошо жеке кастыктын айынан ошо 2010 жылы берди, ошо биз алма шашишин отуруп берди, отурган малдар ошо кеги бар, ошол алар милиция тарабынан мыйзам чегинде жооп берген. Ошонун кегинен азыркы ушул эме жумушунан кыянаттык менен пайдаланып ушундай нерсени кылып атат. Бул жеке кастыктын айынан эле болуп атат бул нерсе. Эгерде келишим түзүп, ушунча акчаны айына төлөп турасың деген болжолдошкон акчаны койсо төлөп берет болчуңуз, туурабы? Эссе келишим түзүп, ушундай налог, жер налогун ушундай кылып, келишим түзүп, ушундай налог төлөйсүңөр, ай сайын мондай болуп мамлекеттин бюджетке төгөсүңөр десе төкмөк. Жок, булар андай кылган жок да. А мен айттым болгону, бардыгын алсаңар алгыла. Анда мен ишенбекмин. Булар биздикин эле алып, тандалма кылып, ушундай жол менен атайын жеке кастыктын айынан кылып атат. А эгерде ошол жерге тротуар түшөт, алып коюңуз десе, анда деле өзүңүз бузуп алып коймоксуз. Жок, ал тротуар түшөт, бардыгы, эче тротуар түшөт турган болсо эми бардыгы мыйзам бар иш керек, анда алыш керек. Анан бизге эле мыйзам иштейт да, монтип заправкаларга могу заря жерлерде турат, канча деген жерлер мына. Астына чыгып кеткен трассанын жээгине чыгып кеткен даже 10-15 метр. Ошонун баарына кызыл түтеп берип коюптур. Анан бул кандай болсун эми? Баарына бирдей тегиз караш келди. Мыйзам Кыргызстанда ошо баарына тегиз иштебейт атат. Бирин иштеп, бирин иштебейт. Ошол таанышы бар адамдарга иштейт, таанышы жок адамдарга иштебейт. Ошондой эле болуп атат. Ал биякта Кыргызстанда бизнес кылыштын эле кереги жок болуп калды уже. Куугунтуктер булар уже кыйын да эч нерсе. Канча жылдан бери чогулткан акчага эптеп салсат. Анан кайра ушул жеге кастыктын айынан муну бузуп атса, анан билбейм, кандай кылыштын эле кереги жок болуп калды буларга. Уже буга чейин эле канча деген бизнесмендер Кыргызстандан чыгып кетип атпайбы? Азыр бизде эле ошо алгы чоң бизнесмендер, эми биз го майда бизнесмендер, жеке орточо майда бизнесмендер. Бизде эле ошо туруштук бере албай калдык, уже кетиш керек. Куугунтук. Жашоо кыйын болуп калды. Кыргызстанга жашаштын да кажети жок да. 65тен көппү? 65 квадрат деген кичинекей эле жер болот. Сиз айтып аткан жерчи, могу 60 метрге 4тү көбөйтпөйсүзбү? Көп болсо анда көбүн. Сиз өзүңүз билимиңиз жетпей атат да, каякта 60 квадратты айтып атасыз. Урматтуу орун басар, мындай өзүңүзчү эсептеп келип айтсаңыз. Сен мен немеме көп тийишпей калчы. Нарраак эле туруп сүйлөрсөңүз, мага жакын келбей. Арендага. Узартпайсыздарбы анда сиздер ошо келип? Узартылбайт. Узартпайсыздарбы? Узартылбайт. Анда эскертпейсиздерби? Эскертүү бербейсиздерби? Октябрда эскертти, ноябрда эскертилген. Эме кышында октябрда ким берет? Кызык экенсиз сиз дагы. Жастата болот да окаташтын бардыгы. Ким сиз жооп бересизби ошондо могу бусканына? О, мен жооп берем. Атыңыз ким? Айтып коюңуз. Аскар Абышев. Аскар Абышев. Ким болосуз айыл өкмөттө? Жергиликтүү кеңеш депутаты болот.
Абышев Аскар Замирович, мен жергиликтүү кеңештин депутаты болом. Ушул комиссияда бармын. 1 жылдан бери эскертүү берилип келген, бирок эч кандай иш-чара көрүлгөн эмес. Эч кандай баягы токтотуу иштери да болгон эмес. Мына бүгүн башталды. Эртең айтышты, эртең кечки саат 6-га чейин ээлери айтышты. Бузабыз, алып кетебиз деп. Если бузуп алып кетпесек, бузуп койгула деп өзүлөрү айтышты. А могул башынан аягына чейин айтып берип койсоңуз, эмне болот, эмне максатта бузуп атасыздар? Анан бул жерде эми ишкерлердин укугу эмне болот? Президенттин өнүктүрүү саясатына туура келген жокпу? Айтып берсеңиз. Бул жерде жашылдандыруу болот. Мынакей ушунча жаран жашайт. Новополовка айылында 157 миңге жакын киши бар. Ошолордун эс ала турган жайы жок, баса турган тротуары жок. Эчтекеси жок болгондуктан ушундай иш-чаралар башталды. Азыр бияка деген жашылдандыруу болот. Тротуарлар салынат, элге ыңгайлашкан иш-чаралар болот да. Азыр могул жерде дагы депутаттар бар экен, жогорку кеңештин мурунку созуктагы депутаты. Кожоек Жайтебекович, ошолордун дагы мекемесинин астында мыйзамсыз курулуштар бар экен. Ошол жөнүндө да айта кетсеңиз. Анан заправкалар бар бул жерде, шунобуз. Ооба, ошолордун мыйзамсыз курулуулары уже бүт алынды. Сиз айтып атпайсызбы? Фрунзенин маңдайында эчтеке жок, азыр бүт алышты, бүт тазаланды. Газпром ишин баштады, вывескасын алды, жанагы баасы жазылган. Ошолордун баары алынып, иш болуп атат. Баары алынат, эчтеке калбайт. Рахмат. А пиюшка турат бутиги. Пиюшканын документи жок болсо алда кетет. Документи барлар калат. Ачык айтайын, документи барлар калат. Документи строго бүт. Жана эле бир айтып. Тиги айтасыздар, байбалдар. Куам башкалар ала. Ар кимге келип алган эмне болду? Бек команда өзү. Мага да похуй. Рымбеков Элдияр, Новополовка айлык-көтүн башчысынын орун басары. Эми бул жер боюнча айтсак, аталган көрсө артында турган объект 2006 жылдан 2011 жылга чейин айыл өкмөт тарабынан ошо договор түзүп арендага алган экен. Мунун келишими 2011 жыл бүткөн экен. А укугуңарды жеке кызыкчылыкка пайдалансаңар, тим эле балекеттей пайдаланасыңар. Анан элдин, мамлекеттин иши келгенде эле анан тормозить этип жылдырбай эле артка тарта бересиңер. Эми сиз жардамыңыз менен бүтүрүп атабыз, эми калган деле бүтүрөбүз. Акыл Бейсенович дагы бизге тапшырма кайра. Бүтүрбөй эле койгула, болду. Бошсуңар өкмөттөн. Кызматтан бошойсуңар. Ажыңар жазып берили азыр. Ошол күндөн ушул күнгө чейин мыйзамсыз иштеп келген. Эч кандай келишим жок. Биз буга чейин бир канча жолу эскертүү бергенбиз. 2022 жылдын октябрында, ноябрында, декабрында, анан февралда бердик, 6 февралда, 8 февралда бердик. Анан 8 февралда келгенде бизге кат түрүндө жазып берди. 10 күн ичинде бузуп алам деп. 10 күн ичинде бузуп алам деп. Бирок бүгүн 12 күн өттү. Бизге каршы бузулбагандан бизде баягы айла жок. Мындайча орусча айтканда безвыходный положение болду. Чара көргөнгө туура келип атат да. Биз буга чейин эскертүү берилген. Бул жер азыр күндө өзүнүн чөйүнөн чыгып, көрүп атасыздар. Эти кызыл. Ошол негизи чек да. Үй жанынан деле көрсөңүздөр болот, тетиги үйлөр. Ошол чек. Баягы жолдун чеги. Ошол жол чегинен 4 метрде, 4,5 метрде бери чыгып 12 жалпысынан 17 жылдан бери болуп келген, жалпысынан. Анын ичинен 5 жылы аренда калган, 12 жыл мыйзамсыз болуп келген да. Сиз азыр могу бузулушу жөнүндөчү, кайсы мыйзамдын негизинде бузулду, ошону эле баса белгилеп айтсаңыз, кайсы мыйзамдын? Эгер соттук отурумдарга барып, соттон утуп алып буздуңуздарбы? Буга чейинки келишимдер мөөнөтү бүтүп калган болсо, эмне үчүн узарган эмес? Анан эскертүү дагы өзүнүн орунду берилген. Ушул жөнүндө жооп берип койсоңуз. Буга мунун бузулушунун себеби биз ошол жолдун жээгиндеги башалама соода сатыкты жоюу максатында атайын биз айыл өкмөттөн тескеме чыккан. Райондор аралык мекемелердин ортосундагы межведомственный районный комиссия деп коет. Ошол 15 комиссия мүчөсүнөн турган комиссия түзгөн. Ошол тескеме айыл өкмөт тескемесинин негизинде жол жээгинде мыйзамсыз соода сатыкты жоюу боюнча. Комиссиянын негизинде эле.
тескемен негизинде, айыл өкмөт Тескемен негизинде. 15 адамдан турган тескемен негизинде. Себеби бул жердин эч кандай мыйзамдуу документи жок. Документи жок. Жок. Всё, ошо. Амнакей, бир суроо да сизгечи. Президенттин буга чейин жарлыгы чыккан. Ишкерлерди колдоо, ушу жеке ишкерлерди, орто бизнести колдоо депчи. Sen kimsin? Мейли азыр. Sen kimsin? Ya прохожий здесь. Качып турсаңыз мен интервью алып алайын. Мен жөн эле блогермин. Seni hiç kim tanımıyor ekan buyaktan. Sen Тануу эле койсун. Тануу эле койсун. Мен эми буну өзүмдүн публичный каналым бар, чыгарам да. Ошону айтып койсоңуз, президенттин жарлыгына Президенттин жарлыгынын аткарылышы боюнча мыйзам чегинде эгерде ошо ишкерлер иш алып барса, биз эч кандай аларга жолтоо болбойбуз. Эгерде мыйзамды алар сактаса, мыйзам сактабаса, биз чара көрөбүз. Болду.